Ораза туткан адамдын уйкусу ибадат болот. Уйкусу ибадат. Унчукпай жүргөнү таспих. Унчукпай жүргөнү экен? Таспих. Не деген ал? Субханалла деген соо берилет деген сөз да. Унчукпай эле жүрсө. Эгерде субханаллахны зикирин баштасачы канча болот анда? Анда совсем башкача. Түшүндү? Уйкусу эмне экен? Ибадат. А эгерде ибадат кылсачы? Аллаху акбар. Күн сайын дуасы кабыл болот. Периштелер күнөөсүнө кечирим сурайт. Ораза туткан кишигечи. Таң аткандан күн батканга чейин 70.000 периште сурайт сиз үчүн. Ya Allah, ошо ораза туткан күнөөсүн кечир. Ама биз бир устаздан дуа алабыз, шейхтен дуа алабыз, алымдан дуа алабыз. Каабанын имамынан дуа алабыз деп жүгүрүп жүрбөйбүзбү? Ал кичине бир көп болсо бир 30 секунд Алла деп койсок өмүр бою бактылыбыз. А бул жерде периштени дуага салып койдуңуз. Эртең менен баштаган кечке чейин. Айтып коебуз аларга, силердин ишиңер төркө мага дуа кылып. Мен ораза ниет кылдым, всё, мен уктайм дейсиз, ибадаттын соо жазыла берсин дейсиз. Мен унчукпайм, эч кимди сөкпөйм да, алдабайм да, жаман көрбөйм да, эч нерсе кылбайм, мага таспини соо жазылып. Керемет да, Анан ушул айда анан урушкан, ушул айда тополоң, ушул айда дагы балакет. Анага эмне кереги бар анда? Шайтандын баягы азгыруу күчтөрүн токтотойлу. Баардын ишин Рамазан айды ушундай бир өткөрөйлү, ушул Рамазан бир эсте кала турган эртең кыямат күндө, я Алла, мен 2023-жылы Рамазанды кармадым эле, ошо барбы каякта өзү деп айта турган булар. Башка касиетини мурунку Рамазандарда өткөрбөйлү. Башкача өткөрөйлү. Маанайда, башкасы менен